12 bölüm. Ибраимдыктар чогулуп Сапонго өтүп келишти да Иптахка эмне үчүн бизди жардамга чакырбай эле Амондуктар менен согушканы кетип калдың? Үстүңдөгү үйүң менен кошо өрттөп жиберебиз дешти. Иптах аларга менин элим менен Амондуктардын ортосунда чоң келишпестик бар болчу. Силерди чакыргам, бирок силер мени алардын колунан куткарган жоксуңар. Куткарбасыңарды көрүп мен өз өмүрүмдү тобокелге салып Амондуктарга каршы бардым. Теңир аларды менин колума салып берди. Силер эмнеге мени менен согушканы келдиңер деди. Анан Иптах Гилаттын бардык элин топтоп Ибраимдыктар менен салгылашты. Ибраимдыктар, силер качкын Ибраимдыктарсыңар. Гилат Ибраимдын да Менашенин да арасында жашайт деп айтышкандыгы үчүн Гилаттыктар аларды кырып салышты. Гилаттыктар Иордандын өткөөлдөрүн Ибраимдыктардан тартып алышты. Аман калган Ибраимдыктардын бири өткөөлдөн өтүп кетүүгө рухсат эт дегенде Гилаттыктар андан сен Ибраимдыктардан болосуңбу деп сурашчу. Диги жок деп жооп берсе, анда Гилаттыктар ага Шибболет деп айт дешчү. Шибболет деп айта албай, Сибболет деп айткан адамды Гилаттыктар Иордан өткөөлүндө өлтүрүп салышчу. Ошентип Ибраимдыктардан 42 000 адам өлдү. Иптах Исраилга 6 жыл башкаруучу болду. Гилаттык Иптах көз жумуп, Гилат шаарларынын бирине коюлду. Андан кийин Исраилга Бейтлехемден чыккан Ипсан башкаруучу болду. Анын 30 уулу болгон. 30 кызын күйөөгө берген, 30 кызды сырттан келин кылып алган. Ал Исраилга 7 жыл башкаруучу болду. Ипсан көз жумуп Бейтлехемге коюлду. Андан кийин Исраилга Забулундук Эйлон башкаруучу болуп, Исраилди 10 жыл башкарды. Забулундук Эйлон да көз жумуп, Забулундуктардын жери Аялонго коюлду. Андан кийин Исраилга Пиратондук Илеелдин уулу Абдон башкаруучу болду. Анын 70 койдуке минген 40 уулу, 30 небереси болгон. Ал Исраилди 8 жыл башкарды. Пиратондук Илеелдин уулу Абдон да көз жумуп, Ибраимдыктардын жериндеги Амалыктыктардын тоосундагы Пиратонго коюлду. 16 бөлүм. Павыл Дербеге да Листрага да барды. Листрада Тиметей деген шакирт бар эле. Анын энеси Исага ишенип калган жүйүт, ал эми атасы Эллин болчу. Листрада жана Иконияда жашаган бир туугандар ал жөнүндө жакшы күбөлөндүрүшчү. Павыл аны өзү менен ала кетүүнү каалады. Ошондуктан аны ал жактагы жүйүттөр үчүн сүннөткө отургузду. Анткени анын атасы Эллин экендигин бардыгы билишчү. Алар шаарларды кыдырып Исага ишенгендерге Иерусалимдеги элчилер жана жыйын башчылары тарабынан берилген көрсөтмөлөрдү аткаруу керектигин айтып жүрүштү. Жыйындагылардын ишеними бекемделип, сан жагынан күндөн күнгө көбөйүп жатты. Ыйык рух тарабынан Асияда жакшы кабар таратууга жол берилбегендиктен алар Фригияны жана Галатия өлкөсүн аралап өтүп, Мусия дубанына жакын келишти да ал жерден Битиния дубанына кетүүгө аракет кылышты. Бирок рух буга жол берген жок. Ошондуктан Мусиянын жанынан өтүп, алар Троас шаарына келишти. Түн ичинде Павыл бир көрүнүш көрдү. Көрүнүштө македониялык бир киши андан Македонияга келип бизге жардам бер деп өтүндү. Павыл ушул көрүнүштү көргөндөн кийин Теңир биздин Македонияда жакшы кабар айтууга чакырып жатат деген тыянак чыгардык да дароо ошол жака барууга аракет кыла баштадык. Ошентип биз Троастан кемеге түшүп түз эле Самофрак аралына эртеси күнү Неаполь шаарына келдик. Неаполдан Филиппиге келдик. Бул Македониянын биринчи бөлүгү болуп эсептелген римдиктер жашаган шаар эле. Бул шаарда биз бир нече күн болдук. Ишемби күнү шаардын сыртына чыгып, дарыянын боюна бардык. Адатта ал жерде жүйүттөр Кудайга сыйынышчу. Ал жерден орун алып отурдук да чогулган аялдар менен сүйлөшө баштадык. Алардын арасында Тиатира шаарынан келген кочкул кызыл кездеме менен соода кылган Лидия деген аял айтылып жаткан сөздөрдү угуп отурган. Ал Кудайды урматтаган аял эле. Павылдын айткан сөздөрүн түшүнүшү үчүн Теңир анын жүрөгүн ачты. Ал өзүнүн үй бүлөсү менен бирге сууга чөмүлдүрүлгөндөн кийин, эгерде силер мени Теңирге чыны менен ишенди деп эсептесеңер, анда менин үйүмө келип, меникинде жашап тургула деп өтүндү. Биз анын өтүнүчүнө макул болдук. Бир жолу биз сыйынуу жайына бара жатып, көз ачыктык кылдыруучу жини бар бир күн кызга жолуктук. Ал кыз көз ачыктык кылуу менен өзүнүн кожоюндарына көп кирешет чүрчү экен. Ал Павылдын жана биздин артыбыздан калбай, мындай деп кыйкырып жүрдү. Бул адамдар бардыгынан жогору турган Кудайдын кулдары. Булар бизге куткарылуу жолун жарыялап жүрүшөт. Кыз көп күн ушинтип жүрдү. Павылдын ачуусу келип артына бурулду да кыздын ичиндеги жинге Иса Машаяктын атынан буйрук кыламын, кыздын ичинен чык деди. Жин ошол замат чыгып кетти. Кыздын кожоюндары өздөрүнө киреше түшпөй каларын билишкенде Павыл менен Сыласты кармап алып аянтка башкаруучуларга сүйрөп барышты.
Аларды аскер башчыларга алып келишип, мына бул жүйүттөр шаарыбызды дүрбөлөңгө чүрүп, бизге римдиктерге кабыл алууга да, аткарууга да болбогон каада салттарды үгүттөп жүрүшөт дешти. Эл да аларга каршы чыкты. Аскер башчылар болсо кийимдерин сыйрып алып, аларды таяк менен сабоого буйрук беришти. Аларды катуу сабашкандан кийин түрмөгө түртүп киргизишти да, түрмө сакчысына өтө сактык менен кайтарууну буйрук кылышты. Ушундай буйрук алган түрмө сакчысы аларды ички түрмөгө түртүп киргизип, буттарына жыгач кишен кийгизип койду. Түн ортосу болуп калган убакта Павыл менен Сылас сыйынып Кудайды даңктап ырдашты. Туткундар болсо аларга кулак төшөштү. Бир маалда катуу жер титирөө болуп, түрмөнүн пайдубалы солкулдап кетти. Ошол замат бардык эшиктер ачылып, бардыгынын кишендери бошоп калды. Түрмө сакчысы ойгонуп кетип, түрмөнүн эшиктеринин ачылып калганын көргөндө, туткундарды качып кетти деп ойлоп, кылычын сууруп чыгып, өзүн өзү өлтүрмөкчү болду. Бирок Павыл мындай деп кыйкырып жиберди: "Өзүң эч кандай жамандык кылба, анткени бардыгыбыз бул жердебиз." Түрмө сакчысы шам сурап алып, түрмөнүн ичине чуркап кирди да, коркконунан титиреп, Павыл менен Сыластын алдына келип жыгылды. Анан аларды сыртка чыгарып, "Мырзаларым, куткарылыш үчүн эмне кылуум керек?" деп сурады. Алар болсо ага: "Теңир Иса Машаякка ишен, ошондо өзүң да, үйүңдөгүлөр да куткарылат" дешти. Ошентип алар ага жана анын үйүндөгүлөрдүн бардыгына Теңирдин сөзүн айтып беришти. Ошол эле түнү түрмө сакчысы аларды үйүнө алып барып, алардын жараларын жууду. Андан кийин ал дароо эле үйүндөгүлөрдүн бардыгы менен бирге сууга чөмүлдүрүлдү. Аларды үйүнө киргизип, алдыларына дасторкон жайды. Исага ишенип калышкан үчүн ал үйүндөгүлөр менен бирге аябай кубанды. Таң атканда аскер башчылары шаар кызматчылары аркылуу кечээки адамдарды бошоткула деп айттырып жиберишти. Түрмө сакчысы бул кабарды Павылга билдирип, аскер башчылары силерди бошотуш үчүн кишилерди жиберишиптир. Ошондуктан чыккыла да тынчтык менен кеткиле деди. Бирок Павыл аларга: "Бизди, римдик атуулдарды сураксыз эле бүт элдин алдында сабап түрмөгө камашты. Эми бизди жашыруун бошотушмакчыбы? Мындай болбойт, бизди өздөрү келип чыгарышсын" деди. Шаар кызматчылары бул сөздөрдү аскер башчыларына айтып барышты. Аскер башчылары эки элчинин римдик атуулдар экендигин угуп коркуп кетишкендиктен келип алардан кечирим сурашты да, аларды түрмөдөн чыгарып, шаардан кетүүлөрүн өтүнүштү. Алар болсо түрмөдөн чыккандан кийин Лидиянын үйүнө келишти. Ал жерден бир туугандарга жолугуп, акыл насаат айтышты, анан жолго чыгышты. 25-бөлүм. Жүйүт падышасы Жошия уулу Жаякимдин падышачылыгынын 4-жылында бүт жүйүт эли тууралуу Жеремияга Теңирден болгон сөз. Бул Бабыл падышасы Небухаднасардын падышачылыгынын 1-жылы болгон. Ошондо Жеремия пайгамбар бүт жүйүт элине жана Иерусалимдин бардык тургундарына бул сөздү айтты. Жүйүт падышасы Амон уулу Жошиянын падышачылыгынын 13-жылынан бүгүнкү күнгө чейин 23 жыл бою Теңирден мага сөз болду. Мен силерге таңзаардан сүйлөп келдим, бирок силер укпай койдуңар. Теңир силерге өзүнүн бардык кулдарын, пайгамбарларын таңзаардан жиберип турду, бирок силер аларды уккан жоксуңар, угуш үчүн кулак салбай койгонсуңар. Алар силерге ар бириңер өзүңөрдүн кыянат жолуңардан жана жаман иштериңерден бурулгула. Теңир силерге жана силердин ата-бабаларыңарга кылымдардан кылымдарга берген жерде жашагыла. Башка кудайлардын артынан жүрбөгүлө, аларга кызмат кылбагыла, аларга таазим этпегиле. Өз колуңар менен жасаган нерселер менен менин каарымды кайнатпагыла. Ошондо мен силерге жамандык кылбайм деп айтышкан. Бирок силер мени укпай койдуңар, дейт Теңир. Өзүңөргө жамандык кылып, өз колуңар менен жасаган нерселер менен менин каарымды кайнаттыңар. Ошондуктан Себайот Теңир мындай дейт: "Менин сөзүмдү укпай койгонуңар үчүн мына мен түндүктөгү бардык урууларды, менин кулум Бабыл падышасы Небухаднасарды бул жердин тургундарына жана айланадагы бардык элдерге каршы алып келем" дейт Теңир. "Аларды таптакыр жок кылам, шылдыңга калтырам, түбөлүк ураанды айлантам, аларды көргөндөрдүн үрөйлөрү учат. Алардын кубанычынан жана шаттыгынын үнүн, күйөө менен колтусунун үнүн, дан тарткан жаргылчагынын үнүн токтотом, шам чырактарынын жарыгын өчүрөм. Ошондо бул жердин бардыгы чөлгө жана үрөйдү учурган жерге айланат. Бул элдер Бабыл падышасына 70 жыл кызмат кылышат. Анан мындай болот: 70 жыл өткөндөн кийин Бабыл падышасында ошол элди да өздөрүнүн мыйзамсыздыгы үчүн жазалайм" дейт Теңир. "Каздимдердин жерин да жазалайм, аны түбөлүк чөлгө айлантам. Мен өзүмдүн ошол жерге каршы айткан сөздөрүмдүн бардыгын бардык элдерге каршы Жеремиянын пайгамбарчылык кылып айткан ушул китепте жазылган нерселеринин бардыгын жүзөгө ашырам. Анткени аларды да сансыз элдер, улуу падышалар кулга айландырышат. Мен аларга өздөрүнүн кылык жоругуна жараша жана колдору менен кылган иштерине жараша тиешесин берем. Анткени Исраилдин Кудай Теңири мага мындай деп айтты: Менин колумдан менин каарымдын шарабына толгон бул чөйчөктү алып,
Мен сени кайсы элдерге жиберсем, ошол элдердин баарына андан ичир. Алар ичип алып теңселишет. Анан менин аларга каршы жиберген кылычымды көрүп, акылдан ажырап калышат. Ошондо мен Теңирдин колунан чөйчөктү алып, Теңир мени жиберген баардык элдерге андан ичирдим. Бүгүнкү күнү көрүнүп тургандай, талкалап көргөндөрдүн үрөй учкудай кылып, шылдыңга, каргышка калтырыш үчүн Иерусалимге жана Жүйүт шаарларына, анын падышаларына жана төрөлөрүнө, Мисир падышасы фараонго, анын кызматчылары менен төрөлөрүнө жана бүт элине, ар уруудан кошулган элдердин баарына, Ус жеринин баардык падышаларына, Пелишти жеринин, Ашкелондун, Азанын, Экрондун жана Азоттун калдыгынын падышаларына, Эдомго, Маапка, Амон уулдарына, Тирдин баардык падышаларына, Сидондун баардык падышаларына, деңиздин ар жагындагы аралдардын падышаларына, Деданга, Теймазга, Бузага жана чекесиндеги чачын кырккандардын баардыгына, Аравиянын бүт падышаларына, чөлдө жашаган ар кыл уруудагы элдердин бүт падышаларына, Зимринин бүт падышаларына, Эламдын бүт падышаларына, Мадайдын бүт падышаларына, түндүктөгү падышалардын баардыгына, бири-бирине жакындарына да, алыстарына да, жер бетиндеги баардык падышаларга ичирдим. Ал эми Шейшайдын падышасы алардан кийин ичет. Аларга айт: Исраилдин Кудайы Себайот Теңир мындай дейт: ичкиле, мас болгула, кускула, кулагыла. Мен силерге каршы жиберген кылычты көргөнүңөрдө ордуңардан турбагыла. Эгерде алар ичкилери келбей чөйчөктү сенин колуңдан алуудан баш тартышса, анда аларга айт: Себайот Теңир мындай дейт: силер сөзсүз ичесиңер. Анткени менин ысымым менен аталган мына бул шаарга мен алаамат каптата баштадым. Анан силер жазаланбай калмак белеңер. Жок, жазаланбай калбайсыңар. Анткени мен жер жүзүндө жашагандардын баардыгына кылыч чакыртып жатам дейт Себайот Теңир. Ошондуктан аларга мына бул сөздөрдүн баардыгын пайгамбарчылык кылып айт. Теңир бийиктен күркүрөйт, өзүнүн ыйык турагынан өз добушун салат, өзүнүн айыл кыштактарына абдан катуу дүңгүрөйт. Ал жүзүм сыгылуучу жайда жүзүм тебелегендерге окшоп, жер жүзүндө жашагандардын баардыгына кыйкырат. Ызы чуу жер кыйырына жетет. Анткени Теңир элдер менен соттошот, ал ар бир адам менен соттошот. Мыйзамсыздарды кылычтын мизине алат дейт Теңир. Себайот Теңир мындай дейт: мына алаамат элден эл көтөт, жер кыйырынан чоң куюн көтөрүлөт. Ошол күнү Теңир өлтүргөн адамдар жердин бир кыйырынан экинчи кыйырына чейин жатат. Аларды эч ким жоктоп ыйлабайт, эч ким жыйнабайт, эч ким көмбөйт. Алар жер бетинде кык болушат. Койчулар боздоп ыйлагыла, онтогула, үйүр башчылары башыңарга гүл чачкыла, анткени силердин союла турган, чачыла турган күндөрүңөр келди. Кымбат идиштей кулайсыңар. Ошондо койчуларга башпаана, үйүр башчыларына куткарылуу болбойт. Койчулардын ыйы, үйүр башчыларынын өкүрүгү угулуп жатат, анткени Теңир алардын жайыттарын эң калтырды. Теңирдин катуу каарынан тынч жаткан айыл кыштактар кыйрап жатат. Теңир арстан сыяктуу өзүнүн турак жайын калтырды. Алардын жерин кыйраткычтын каарынан жана Теңирдин жалындаган каарынан чөлгө айланды. 11-бөлүм. Алар Иерусалимге жакындаганда Зайтун тоосунун этегиндеги Бейтфагия жана Бетания кыштактарына жакындап калышканда, Иса эки шакиртин мындай деп жөнөттү: маңдайыңардагы кыштакка баргыла. Кыштакка кирериңер менен эч бир адам мине элек байланып турган койдукту көрөсүңөр. Аны чечип алып бул жерге алып келгиле. Эгерде кимдир бирөө силерден муну эмне кыласыңар деп сураса, бул Теңирге керек деп жооп бергиле. Ошондо ал койдукту дароо эле берет. Алар барып, көчөдө дарбазанын жанында байланып турган койдукту таап чечип алышты. Ошондо ал жерде тургандардын кээ бирөөлөрү аларга: эмне кылып жатасыңар? Силер койдукту эмне үчүн чечип алып жатасыңар дешти. Шакирттер болсо Иса айткандай жооп беришти. Ошондо тигилер аларды кое беришти. Койдукту Исага алып келип, анын үстүнө өздөрүнүн кийимдерин салып беришти. Иса койдукка минди. Ошондо элдин көпчүлүгү өздөрүнүн кийимдерин, айрымдар болсо дарактардын бутактарын кесип алып жолго төшөп жатышты. Исанын алды артында бара жаткандар: Дөөттүн уулуна даңк, Теңирдин атынан келе жатканга алкыш, атабыз Дөөттүн келе жаткан падышачылыгы даңктуу болсун, эң жогорудагы даңк деп кыйкырып келе жатышты. Иса Иерусалимге келип, ибадатканага кирип, баардыгын карап чыкты. Күн кечтеп калгандыктан 12 шакирти менен бирге Бетанияга жөнөп кетти. Эртеси күнү алар Бетаниядан чыгышканда Иса ачка болду. Ал алыстан жалбырактуу анжыр дарагын көрүп, бир нерсе табылар бекен деп жакын басып барды. Бирок анжыр дарагынын жанына келип, жалбырактан башка эч нерсе таба алган жок. Анткени анжыр мөмөсүн жыйнай турган убакыт келе келе. Ошондо Иса анжыр дарагына: мындан ары түбөлүккө сенден эч ким мөмө жебесин деди. Муну шакирттер угушту.
Анан Иерусалимге келишти. Иса ибадатканага кирип, ал жердеги сатуучулар менен сатып алуучуларды кууп чыгара баштады. Акча алмаштыруучулар менен көгүчкөн саткандардын үстөлүн көңтөрүп салды. Ибадаткана аркылуу бир нерсе алып өтүүгө эч кимге уруксаат берген жок. Анан элге мындай деди: "Ыйык жазууда менин үйүм бүт элдердин сыйын үйү деп аталат" деп жазылган эмес беле? Силер болсо аны каракчылардын уюгуна айландырдыңар. Мунуккан мыйзам окутуучулар менен башкы ыйык кызмат кылуучулар аны өлтүрүүнүн жолун издей башташты. Алар андан коркушчу, анткени бүт эл анын окутуусуна таң калаар эле. Кеч киргенде ал шаардан чыгып кетти. Эртең менен алар баягы анжир дарагынын жанынан өтүп бара жатышып, дарактын тамырына чейин куурап калганын көрүштү. Ошондо Петр эстей калып Исага: "Устат, карачы, сен каргаган анжир жыгачы куурап калыптыр" деди. Иса аларга мындай деп жооп берди: "Кудайга ишенгиле. Силерге чындыкты айтып коеюн, ким бул тоого ордуңан көтөрүлүп деңизге түш десе жана ичинен шектенбей айткан сөзүн аткарылаарына ишенсе, айтканындай болот. Ошондуктан силерге айтып коеюн, Кудайдан эмнени сурасаңар да аларыңарга ишенгиле, ошондо силерге берилет. Кимдир бирөөгө каршы бир нерсеңер бар болсо, сыйынып жатканыңарда аны кечирип койгула, ошондо асмандагы атаңар да силердин күнөөлөрүңөрдү кечирип коет. Эгерде кечирбесеңер, анда асмандагы атаңар да силердин күнөөлөрүңөрдү кечирбейт." Алар кайрадан Иерусалимге келишти. Иса ибадатканада жүргөндө башкы ыйык кызмат кылуучулар, мыйзам окутуучулар жана аксакалдар келип: "Сен муну кайсы бийликтин негизинде кылып жатасың? Муну кылууга сага ким бийлик берди?" деп сурашты. Иса аларга мындай деп жооп берди: "Мен да силерден бир нерсени сурайын. Мага жооп бергилечи. Ошондо мен да силерге муну кайсы бийликтин негизинде кылып жатканымды айтам. Жакандын чөмүлдүрүүсү Кудайдан беле же адамдардан беле? Мага жооп бергилечи." Алар болсо өзү ара мындай деп талкуулашты: "Эгерде Кудайдан десек, анда эмне үчүн жаканга ишенген жоксуңар?" дейт. Адамдардан деп айтуудан коркушту, анткени бүт баары жаканды чын эле пайгамбар деп эсептешчү. Алар Исага "Билбейбиз" деп жооп беришти. Ошондо Иса аларга: "Муну кайсы бийликтин негизинде кылып жатканымды мен да силерге айтпайм" деди.